Саламатсыздар бу урматтуу элим, жүртүм. Сиздердин ушу кайрылып аткан себебибиз соцсеттерге ушу биздин жетимдер үйүнүн тартып алды деген сөз менен видео блогерлердин видео обращениясы элин баарына жетип биздин тескери мүнөздө бизди алдан өтө жамандык каалап аткан адамдар сыяктуу биздин аброюбузга шек келтирип атышат да. Ассалому алейкум, жалпы кыргыз элим, саламатсыздарбы. Биз бул Садымбек Байкем экөөбүз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби ушул YouTube тарабынан ушул блогер Кайрат аттуу жарандын блогер эмес видеосу таркап жаткан экен. Бул видео өзү жанагындай жетимдердин үйүн тартып алды деген максатта. Ошого карата атайын биз дагы ушул кыскача видеону сиздерге туура жагын жеткирүү максатында чыгып жатабыз. Орок жаңы конушундагы бул үйдүн талашы 2022 жылы башталып, учурда соттук процесстер болууда. Сайкал Эсенбекованын айтымында 2021 жылы апасы каза болгондон кийин ал мураскер катары үйдү өзүнө каттатуу үчүн документ топтоп баштаган. Дал ошол маалда бул кыймылсыз мүлктүн башка мураскерлери да бар экени ортого чыккан. Анткени бул өзү иш өзү башынан караганда бул Абдырасулов Эсенбек аттуу жаран өзү Сагынбек Байкем аркылуу алгач бизге мага жардам сурап келген. Ал жардамы өзү ушул өмүр бою карылар үйүндө жашап жаткандыгы айтылып, далилденгенден кийин ошол карылар үйүндө ошо 30 жыл жашаса дагы, 20 жыл жашаса дагы ошол бир кызым жана келинчегим бар деп, ошол кызым келинчегим өмүр бою күткөндүгү арыз муундар айтылып ыйлаган. Сайкал айымдын айтымында 2 жаш кезинде ата энеси ажырашып кетишкен. Ал апасынын колунда калып чоңойгон. Атасы тууралуу эч кандай кабар деле болбогонун айтат. Мен атамды кичинекей кезинде вообще көргөн эмесмин. Эч бир жолда келген эмес. Мамам айткан, мен 2 жашымда таштап кеткен, эч бир алимент берген эмес. Көргөн эмесмин да мындай атаны издеш керек, анан атам бар турбай деген мындай даже чувство сезим менде жок болчу да. Кызым экен деп мен 4-5 жыл 3-4 жыл деле баягы бала чагын уну коллежине тапшыргандан кийин 2 жыл дайырды. 2 жылдан кийин окуусун бүтүрүп калды го, эми окууга кирсе мен жардам берейин деп тургам. Ооба, нары карай, өзүмдүн үмүтүм бар болчу. Өзүмдү окутуп алайын деген. Анан дайыс болуп калды. Аны чогулбай мен карылар үйүндөмүн да. Анан жүрүп эле анан бир күнү кызымды билейинчи дедим, эмесем кызыңыз турмушка чыгып кеткен деп качты. Каяка тоңго деди. Анан ошол жерде Абдылдаев Шаршенбек деди, ошондо өзүнүн мечити бар бир бакыбат адамгадын баласын турмушка чыгыптыр деди. Анан мен издендим. Ал менен бара алган жокмун, алды менен телефон чалып акимине, тоң районунун акимине чалдым, орун басарына чалдым, анан болбой өзү үчүн директорго да чалгыздым. Айланам мен ушул кызым ошол жака турмушка чыккан экен, дайым күлбөй жатам деп. Анан таптакыр эле жооп бербей коюшту. Анан мына деп эле. Анан кызыма чалсам, кызым бир күнү алды дагы күйөө баламга чалдым. Ана Сайкал барбы десем, ай Сайкал ата бирөө чакырып атат деди. Телефондо ал айтты, мен Эсенбек Абдырасуловдун атам болом, сен мен атам, сендей атам жок деп туруп телефонду басып таштады. Ооба. Анан жок экен деп анан Кудай сактай көр деп, бир жылдан кийин анан ошол эле өзүнүн туугандары бизде төмөн Псерекумкада карылуучу болуп иштеген бирөө бар. Ошону машинасын жалдап чыңга барып келеби, ушундай силер жакын тууган окшойсуңар деп угуп атам. Анан барып мен кызымды көрөйүн деп келип атам, баратам. Кызым төрөптүр, уже 2 балалуу болуп калыптыр деп айтып атышат. Десем анан ал макул болуп бардык. Бирок кызыма жолуктурбай Кудайга жолуктук. Кудайга жолуксок Кудай айтты, кызыңыз мен силер жөнүндө уккан эмесмин, мен сизди Куда дебейм деди. Астагфурулла, мен сизди билбейм, мен Кудам жок деди. Ушул сөз мага аябай ташып, башыма ташып уткандай болду. Анан болуптур дедим дагы, кызыңыз менен жолуктура албайм, сизди атам жок деп айткан деди. Өзү өмүр бою карылар үйүндө жашап, ушул келинчегин жана кызым деп кызым күтсө да келбей койгондон кийин, эми каза болгондон кийин атасы керек жок, үйү керек болуп калганы дагы
Бул жалпыска маалым. Эми мындан тышкары ушул эле документтерден карап келсек, ушул негизи Абдырасул Эсенбек өзүнүн маңдай тери менен иштеп жаткан мекемеден гана бул там алынган. Эч кандай бул тамга бул Сайкалдын же болбосо Муканова Кашымханын эч кандай тиешеси жок. Муканова Кашымхан деген бул ошонун өмүрлүк жары болчу. Эми бул керес завещание. Мен алгач бул Кудай астында сооп иш болсун деген максатта бул аксакалга болгон күчүм жумшап жардам бергем. 2,5 жыл аралыктан ашык мен жардам бергенден тышкары дагы ошол үйүн документи бүткөндөн кийин өз ыктыяры менен биздин катышуусуз жок өзү жакшынакай болуп Ленин райондук мамлекеттик нотариусуна барып бизге керез калтырып кетти. Орусча завещание. Бул керезди кийин алып келип бергенде дагы мен көргөн көзүмө ишенбей, негизи чындыгында бул керезди көргөндө мыйзам талаптары туура сакталганбы, сакталбаганбы, чыны менен бергенби, бербегенби деген максатта муну барып мен жеринен барып туруп чын эле күчүндөбү, эч кандай өзгөрүү толуктоо болгон эмеспи деген суроолорду тактаганда дагы завещание не отменен, не изменен деп 2022 жылы печатын басып бизге берген. Баарына сабак болсун ушундай тагдыр. Мындай тагдыр кайталанбасын айналам. Вот. Анан мамдай силерде боорукер болсун кыргыз эли. Боорукерлик кылсын ушундай адамдарга. Акыйкатчылыгын чечип берсин. Ооба. Мен ошол силердин акыйкатчылыгыңар үчүн берип аткан нерсем. Көрүп билип турасыңар баарын. Баарын анан ошо да балам. Ошо калган келечек муундарга бүткүл кыргыз элине бул жарыя болуп мисал болсун. Мындай нерсе кайталанбасын үчүн ошолорду силер ошолорго курал катар пайдаланып атамын силерди айланайындар. Тапшырып атам карыялык сөзүм менен. Мен азыр тирүүмдө. Ошол сотко жетемби жете албаймбы? Ачыгын бул денсоолугум менен мен күмөн санап атам. Ошол үчүн тирүүмдү айтып албасам, силер алдагы чалап өткөн документ менен мен силерге жазган баягы берген нотариустан өткөрүп берген кол катым менен алар сот силерге эчтеме дебейт. Эч кабыл албайт аны. Аны менен алар чечим чыгара албайт. Мен өзүмдүн оозуман чыкса, өзүмдү көрүп турушса, мен болгону мен толугу менен силерге айта албаган нерселерим бар экен, ошолорду айтып бере албасам, алдагы кайрылган биздин арызыбыз эчтемеге жарабайт. Бекер убакыты талаа кетет, өзүңөр да жаманатта болосуңар. Мен дагы мындай болуп туруп, эч кандай депутатым жок, азапка салып туруп, ичерме кылтып, анан жаман болот. Ошон үчүн канча жолу айттым, мени жазып калгыла, жетемби жетпейм деп. Эгер жазып калсаңар, мен өзүм өтүп кетсе дагы ошол сүйлөгөн сөзүмдү аргасыздан силерге берип кеткендигиме күбө болчу ушул. Андыктан ушул керез боюнча да кыскача түшүндүрмө бере кетсем, бул керез өзү көп балалуу болсо ошол балдарынын бирөөсүнө же тааныбаган адамга кааласа мамлекетке, кааламаса жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, айыл өкмөттөрүнө бул каалаган адамга бул керез калтырганга укуктуу. Негизи керездин өзүнүн маани мазмуну ошондой. Анан бул өзү акылман аудан куянкыз жакшы сүйлөгөн адам болгондуктан жана акыл эси бүт өзүсү ордунда болгондуктан бул адам кандайдыр бир психологиялык жактан жабыр тартпагандыктан психологиялык уюмдарда же болбосо чың коргондо эч кандай жаткан эмес. Бул болгону карылар үйүндө жашап өмүр бою кызын келинчегин күтүп анан каза болгон адам. Бирок эми бир күнү ошол Эсенбек кызы Сайкал деген жаран аттуу ошол мен кызымын мен атамды алдоо максатында ушул биздин үйүбүздү талашып жатат деген максатта доо арыз берген экен. Доо арызында деле өзү баса белгилеп жасап атат, мен атамды баккан эмесмин, көргөн эмесмин, тааныбайм деп. Бул эми тааныбайм дегени бул Абдырасул Эсенбек ошол атабыз ошол кызына 17 жашка толгондо паспорт алып бергендиги, ошол эле үйүнө ошол
Kudala, Kuda деп, ошол кызым деп, ошол көлдөгү үйүнү атайын издеп баргандагы сөздөрү бүт барды сот отурумдарда далилденди. Мен анткени атайын ушул кызына суроолор бергенде дагы өзү далилдеп бере алган. Демек бул атасын таанып билген, ошол таанып билгенде деле бул атасын башка бирөөлөргө коргулбай, ошо карылар үйүнөн алып кетип бакса болмок. Бул сөздөрдү айтылган. Бул сөздөргө да өзүнүн жообу бар болду. Атасын толук кандуу билчи экен, тааныч экен. Эки этаж үйдү мен салып берсем, мен ушул карыялар үйүнө давать этип салды деп. На самом деле мен даже билчимесин ал каякта жашап атат. Эме кеткенден ойлодум башка үй бүлөсү бар болуш керек деп, мындай атам каякта болду экен, эмне болду экен деген чувство болчу эмес да. Ана ал акасы элин барына ушунтай. Абыякты үйдү салып эле көтөрүп апаңыздын туугандары менен Времянкада жашачубуз да. Мурун мен кичинекей кезимде точно билем Времянкада жашачубуз. Бул үйгө вообще келишмеспиз. Мындай фундамент эле болчу да. Ал уже байк мамамдын братишкалары, ушу тайкемдин балдары, өзүмдүн эки байкем, улуу байкем мурун казылып калган да ушу жаш эле кезинде. Ошо байкемдер болуп бүт салышкан. Тамды демек өз күчүңүз менен салган экенсиз да. Ооба. Өз күчүңүз менен салдыңыз. Ал эми ошол өз күчүңүз менен салып атканда, бул айтып аткан келинчегиңиз деги жардам көрсөттүбү өз ыктыяры менен? Бир мына турат ошондо эле айтчы, элдер айтчы. Бир күрөк жей салдырган эмесмин. Баласы дагы келип, мага балдар келип жардам берген жок. Улуу баласы куралда аракет болчу. Кийин ошо алкаш болуп наркологияга өтчү, аны да мен чыгарып келгем кийин жарында. Анан ушул эмне тамды мага бириктирип турчуңбу деп мени кекеткени болгон. Булар мага бир дагы күрөк жер сай берген эмес, бир кирпич алып берген эмес. Эмес. Ооба. Эч кимсе эч кандай жардам берген эмес. Мен аялга от жактырып жемесмин, суу алгысы жемесмин, күл чыгарып жемесмин, даже киримди өзүм жуучумун керек болсо. Бул шаарга эле кетип калчу. Шаарда бар мен кыйналасың жерде. Алда баланы эптеп өстүрүп кылды. Атын өзүм койгом сайкалды. Ооба. Шаарга жиберип коюп эле анан барса бир үч күн, төрт күн жүрөт, анан кайра кетип калат. Ошондо кызыңыз кайсы жылы төрөлдү? 93-жылы жылы төрөлдү. 95-чи жылга чейин мени той чубекип төртө калып кеткенге чейин ошол үйдө жашап жүрдүм. 95-чи жылга чейин так, анан воротасын салып бүтүп баардыгын курчап тигиндей мындай кылып төрт машина көмүр алып келип түшүрүп, строй материалдарымды алып келип түшүрүп, жанагы үстүн жабабыз дегенбиз да. Экинчи этажын айтмакчы, ким жардам берди ашар кылып, кайным доку деген ар чебекте турат. Ал айтты, жерде деди, мына жакта арматураларыңыз бар экен, алдагы сечкаларыңыз бар экен, ошону бериңиз, бир тоннадай берчү. Ошого бартер кылалы, мен акча албайм, ошону мага бериңиз, мен үйүңүздү көтөрүп берейин деди. Жаманатты кылып отуруп, мен өзүмдүн концертимди берейин десем, уже элдин баарысы сен жетимдердин үйүн тартып алып калып турбайсыңбы? Тигиндей мындай деген дооматтар кетип атат да, мен элим үчүн, жерим үчүн, балдар үчүн, өзүм үчүн деп дайыма ырларды чыгарам, анан мен кантип эле ушул жетимдердин үйүн тартып алайын. Мен мага да абдан өтө оор болду кийинки ушул жанагы блогер менен кошулуп алып туруп, жүзүп үзүп туруп, ар кандай жерден тартып, сотко кирип баратканда да микрофонду сына коюп, ушундай бир бейтартип адамдардын эмесинде калып, мен деле абдан көп капа болдум ушундай нерселерге. Бүгүнкү айтарым балам, жанагы тамды мен Сагынбек жана сага тапшырып кетип атам. Нотариус аркылуу өткөрүп, ушундай төмөнкүрөк Ленин районуна карай Күлчөрө 16 адресим. Анан бул жерде зордук зомбулук жок. Менин айтып аткан жанагы ошол үй маселеси боюнча, жанагы үй бүлөмдүн маселеси боюнча ошол жерде жашаганым боюнча айтылып атпайбы, ачык эле жашырбай эле айтып атпаймынбы? Ушундай жаманаттыга калтырып, ушундай кордоп мени, ушундай жамандыкка алып келип, просто ушунчалык жаманчылык кылууга, конечно, адам кантип чыдайт айбаламай. Эми урматтуу элим, бул тамды Абдырасулов Эсенбек атабыз атайын керез калтырганда ушул келинчегим жана кызыма бир кирпичин да бербегиле, ушуларга эшигин аттаттырбагыла, менин керезим ушул болсун, мени ушуну аткаргыла, менин арбагым ыраазы болот деп ушунун өз сөзү менен айтып, өз каалоосу менен бизге тапшырган бул керезди. Анан
Дагы бир айта кетчү нерсе, бул биз атайын ушунтип бизди жаманатты кылгандыктан биз эми бул мыйзам чегинде баарын ишти алып барабыз деген ойдо турабыз. Себеби бул кирес берүүдө эч кандай кылмыштуу кыймыл аракеттер бул жерде байкалбайт, көрүнбөйт. Бул только жарандык тартипте гана чечилүүчү маселе. Мыйзам чегинде жарандык гана тартипте гана чечиле турган маселе. Ал эми булар негизи өзү ошол Эсенбекова Сайкал кызы, ошол апасы көзү тирүүндө тескерисинче ушул жаманатты кылып бизди абройубузга шек келтирип ушундай ыкмалар жазабастан тескерисинче үйгө келип ай кандай кылалы жардам бериңиздер деп бизден жардам сураса, анда башка кеп болмок. Биз деле ошолорго мүмкүн жарым баасына берип, жарым баасын алган жарым баасында мүмкүн биз дагы карылар үйүнө бермекпизби, балдар үйүнө бермекпизби, биз дагы өзүбүздүн аракетибизди кылмакпыз. Анан эми биз бүгүнкү күндө мыйзамдуулукту эми мындан ары талашабыз. Мыйзам чегинде чечилсин деп. Мыйзам чегинде чечилгенден кийин биздин ушул жакшы ниеттерибиз бар Сагынбек Байкемек өзүнүн. Бул негизи арбак ыраазы болсун деген максатта биз өзүбүздүн маалыбызды союбузбу, житин чыгарабызбы, ушул Абдырасул Эсенбек атабыздын эми арбагына гана багыштайбыз. Ал эми ошол тамды мондай талашта туруп аткандан кийин ал жерде жашаш мүмкүнчүлүк болбогондон кийин муну сатабыз дагы тиешелүү пайызын биз карылар үйүнө бөлүп беребиз деп сөз беребиз. Тиешелүү бөлүгүн биз канча пайызын айта албайбыз, бирок өзүбүз акылдашып тиешелүү бөлүгүн балдар үйүнө же карылар үйүнө биз которуп бергенге милдеттенебиз, милдетин алабыз биз.